Белгилүү, бүгүнкү күнү Умарбеков Шерзатбек иним менен тандем түзүп, Жогорку Кеңешке аттандык. Мына, бири бирибизди колдоп. Бул эмне себептен сиздер бүгүнкү күнү биз биригип, тандем түзүп барып атканыбызды ачыгын айтып коеюн. Шерзат иним курч бала экен, Шерзат таза адам экен. Шерзат айылдык кеңеште депутат болуп туруп, жер саткандарды, ошол жердеги жерди сатып, коррупция кылгандардын баарын көтөрүп чыкты. Депутаттыкта көптөгөн элдерине жардамдарын кылды. Мына, бүгүнкү күнү ошол жерде акимди, ошол жерде баардыгын дебатка чакырып, баардыгын кылык иштерин баарын ачыкка чыгарды да. Мына, ушундай таза адамдар менен биз тандем түзүп, Шерзат экөөбүз барайтабыз ушул жака. Абдыманап аке дагы бул жерде жакшы маселени көтөрүп кетти. Бул дагы жакшы. Негизи кылымдар бою жашаган жерибиз ушул жер. Биз ата бабаларыбыз жашаган жер. Тилибиз бир, динибиз бир, мазарыбыз биз. Ошондуктан ар дайым бирдиктө, ар дайым ынтымакта, ошонун негизинде баардык нерсени ордуна коюп, мунапысты сурап, мындан ары дагы эки элдин ынтымагындыгы үчүн Шерзат экөөбүз бир көрсөтүп коелу деп кетип атабыз ушул жерде. Сиздер ишениңиздер, биз колубуздан келет, сиздер үчүн ак кызматты кылып беребиз. Рахмат көңүл буруңузга.